Орозо битерди карындашынын баласына берсе болобу? Боло берет орозо питерди. Кембагал болсо, муктаж болсо, ошого орозо питерди берсе болот. Менин түшүмө күйөөм көп кирет. Ажырашып кеткениме 5 жыл болду. Талак бере элек. Орозо кабыл болсун, кармап жатам, намаз окубайм, болобу дейт. Эми талак бербесе, талак алыш керек же болбосо чогуу жашаш керек. Эгерде башка турмушка чыга турган болсо, сөзсүз талак алыш керек. Ал эми Алла Таалам орозоңузду кабыл кылсын. Орозо питерди бир тууганымдын балдарына берсе болобу? Болот. Орозо питерди болот. Кембагал болсо эле боло берет, туугандар. Кандай зекеттей эле, бул дагы ушундай. Бир тууганыңыздын балдарына берсеңиз болот. Азан айтылып жатканда тамак жей берсе болобу? Рахмат. Бул эгерде ооз ачар болсо, боло берет. Ооз жабар болсо, болбойт. Ооз жабарды азан айтылса токтотуш керек.